Айнура Ахматова Ысык-Көл облусуна караштуу Тоң районунун Аксай айылында толуп өскөн. Кесиби мугалим. Бул тармакта 17 жыл биология, химия сабагынан мугалим болуп эмгектенген. Ал эми турмуш шартка байланыштуу 2010 жылдан бери Москва шаарында мигрант катары иштеп, мындагы орус элинин колдонууга жарактуу буюмдарын өзүнүн кичи мекени Ысык-Көл облусунун Тоң районуна гуманитардык жардам катары жиберет. Мына бүгүнкү күндө таркатылуучу кийимдер мынакей жаңы этикеткасы менен торговый центр Москваныкы садоводтун спонсорский келген кийимдери мынакей жалгыз эле кийим чектелбештен бут кийимдер да жаңы. Андан сырткары спонсорский кылып мынакей памперсти, тетрады, детский питание булардын баары бүгүнкү күндө ушу жалпы айыл өкмөттөргө таркатылуучу бүгүнкү күндөгүбүз. Ар бир учурда ар кандай болуп таркатылат. Анан спонсорлордун чындыгында эле мынакей бул кийимдер менен чектелбестен жаңы кийимдер дагы жакшы көлөмдө келип атат. Себеби спонсорлорубуз кийинки кездерде көбөйүп келатат. Алдыга койгон максаттарыбыз менен дагы илгерилейбиз деген үмүттөр бар. Мигрант айым мындан 5 жыл мурун Москва Тоң көпүрөсү кайрымдуулук фондун негиздеген. Чет жерде иштеп, өз муктаждыктарын чечүүдөн сырткары калктын аярылуу катмарына кайрымдуулук кылып, өзүнө окшогон жардамга кол сунган жарандардын көмөгү менен мекенине жардам жиберүүдө. Нур кайрымдуулук фонду уюшканына уже быйыл 5-чи жыл болуп атат. Ошондон бери иштеп келе жатам. Москвадан келген ушул биздин Ахматова Айнура жетектеген Москвада мигранттар бар. Ошолордун жиберген жүктөрүн күнү дебей, түнү дебей тосуп алабыз дагы. Ошол айыл өкмөттөрүнө бөлүштүрүп берип турабыз. Негизи биз өзүбүз 4 жолу таратабыз жылына. Кээде 3 жолу таратабыз. Анан неме көбүнчөсү майрамдарга карата 1-июнда балдардын майрамында таратылат. Анан кийин ДЦП балдардын өзлөрүнүн күнү бар, ошо күзүн күнү ошондо таратабыз. Анан дагы өзүнүн ылайыгына келген дагы 2 маал таратабыз. Жүктөр болсо ар кайсы убакта келе берет. Жалпы коллектив ушу Нур кайрымдуулук фондуна ыраазычылыгыбызды билдирет элек. Анткени бизге оюнчуктар жана китептер берилди. Бул жерде аябай оюнчуктар биздин балдарга аябай азыркы учурда мээсин өстүрүүчү оюнчуктар болду. Жана китептер аябай сонун китептери келиптир. Биз ушу ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ушу жалпы коллективибиздин атынан жана бул жерден Айнура эже менен Татыгүл эжеге дагы чоң ыраазычылыгыбызды билдире кетет элек. Тоң Москва көпүрөсү кайрымдуулук фондусунан Ахматова Айнура жетектеп келет. Ошондон 5 жылдан бери кызыма кайрымдуулук жардам алам. Мигранттарга аябай зор салым кошуп аткан ошол жакта жүргөн мигранттарыбызга рахматымды айтат элем. Алыс жерде жүрсө дагы ушул элин, жерин, момундай мекенин ойлошуп, ушул бизге кичине болсо дагы жардам берип аткан ушул мигранттарга ыраазычылык билдирет элем. Алар ошол жакта аман-эсен болушсун, алыс жерде жүрүшөт, ден соолуктары болсун, үйлөрүнө алар дагы жакшынакай кайтып келишсин, мекенине кайтып келишсин. Гуманитардык жардам райондогу 9 айыл өкмөттүн жакыр үй бүлөлөрүнө, көп балалууларга, жетим жесирлерге жана кары картаңдарга, бала бакчаларга ыктыярчылар тарабынан жеткирилет. Негизинен кийим кече, азык-түлүк, колдонууга керектүү буюмдары бар.
адамдарга өзүмдүн көмөгүмдү көрсөтүп, жардам бергим келчү. Ушул оюм ишке ашып, Айнура Акматова мурда Москва тоң көпүрөсү болчу, азыр Нур кайрымдуулук фонд болду. Бир жылына 3 жолу категориясы менен жардам берип турат ДЦПларга, муктаж адамдарга, көп балалуу үй бүлөлөргө. Ыктыярчыларга да чоң ыраазычылык, аман болсун, ишинде ийгилик болсун. Жаштарыбыз өсүп келатат, ошо жаштарыбызга да ушундай тарбиялык эмеси көп болуш керек. Ошо кийинкилер да ушуларды улантып иштеп кетсе деп ойлойм, өзүмдүн оюмда. Мен 2 кичинекей неберем бар, атасы энеси каза кылган, мен опекунмун. Момундай Айнурага окшогон кыздар ушу Москва тоң көпүрөсү деп ушулар уюштуруп жүргөндөрүнө 5 жыл болду. Ар жыл сайын чакырган сайын келип, колунан келген жардамдарын беришет, бергенин алам. Рахмат ушуларга, иштерине ийгилик. Ушуга алып келип аткан майрамдын да ишине ийгиликтен соолугу болсун, аман болсун. Эли журтубузда тынччылык болсун. Москва тоң деп эле уюштуруп, жөн болушпай ушунчалык иш-чараларды аткарып, ушу жерде алып келип алып баарыбызды чогултуп алып, кеңешип, эмне кем карчыңар бар, эмне жардам беришибиз керек деп сурап атышат. Рахмат. Аман болушсун, бар болушсун. Эли журтубузда тынччылык болсун. Бөөдө кырсыктан сактасын, бөөдө кайгыдан сактасын. Эл журтубузда барчылык, молчулук болсун. Ушу Нур кайрымдуулук фондуна ыраазычылык. Ушу элдердин көйгөйүн чечип, элдердин эмесине көп аябай жардам кылып атат. Иштеп. Ушуларга, балдарга рахмат. Ден соолук чың болсун, өмүр uzun болсун. Ушинтип элдин көйгөйүн чечип жүрө берген балдардан болсун. Ушул эмгегимдин үзүрүндө Москва Ысык көл областынын Ысык көл коомунун 5 жылдыгында тоңдун эмгек үзүрү медалы менен сыйландым. Ошондой эле ушул эмгектин аркасында Москвада чыккан биринчи Кыргызстандын биринчи журналы Эл айымында дагы журналдын биринчи каарманы болдум. Былтыркы 22-жылы дагы Ардак Асыл Зат айым деген сыйлыктардын эсине жетиштим. Андан сырткардагы ар бир айлык өкмөттөрдүн сыйлыктарына ээ болдум. Тоңдун акимчилигинен сыйлыктарды алдым. Болот Мамбетов айыл өкмөтүнүн сыйлыктарын алдым. Ыраазычылык каттарды өз убагында көп жакшылыктарга жетиштим. Бул жакшылыктарым бул жеке эле менин эмгегим эмес, ошо мекендештердин да алыста жүрсө дагы ошо мени колдон буттан алып, поддержка кылып, ошо көпүрө болуп берген адамдардын эмгектери зор деп ойлойм. Мындан аркы ушу адамдардын дагы ушу колдон буттан алып, мындан бийиктетип, дагы бир ийгиликтерге жетишсек деген максаттар бар. Чет жерде жүрүп, калкына жардам берген айым күнү түнү тынымсыз иштеп, Кыргызстанга жиберген гуманитардык жардамы өз даректерине жетип, камсыз болгондоруна ыраазы. Мигрант айымдын келечекте өлкөнүн бардык аймактарына кол сунуп, көмөк көрсөтүп жардам берсем деген тилеги бар.